Ырда дедим ой, Салтанат, купуруп турап карачы, көзү көрсө кой чартарап. Анткени кечээден бери Салтанат уюштуруп отурат жылдын мыкты мугалими деген ой конкурсту. Оң колу Асия анын абдан ой коштоду. Анан калыстар тобуна кошуп койгону, ошондуктан ой, Усейн бүгүн ой ага катышып, минтип обонун созуп коюду. Опале! Эми ишиңерге ой каалаймын, мен эмнени ой санаймын? О, Салтанат айымым, жетектеп келе жатасың мына билим берүү тармагын. Буюрса, өркүндөсө, өссүн, өсө берсин ой ал жагың. Мугалимдерди карасаң, сүйүнүп ой жатат дейт. Тааныбаган эжелер кабинетине келип, ыраазычылык ой айтат дейт. Ушунун өзү, Салтанат, ишиң илгерилеп ой баратат. Азамат ой, азамат деп, Салтанаттын ой ушинтип ырдап коеюн кубаттап. Анан бүгүн жакшы иш болду, бир карасаң, кадимки көргөндөй эле түш болду. Мына гүлдөй болуп кулпурган Гүлнур деген бийкечим музыка сабагын өтүп, баардык ой таң калган. Өзгөчө Усейн уртунан жылмайган Салтанат, Ася коштогон мен ыраазы болуп өзүмгө айтып өттү сөзүмдү. Баракелде сизге, арубактан ар качан аракталып, ушинтип сүйүп турган кесиптин ээси ой болуңуз. Эл журттун ой буюрса көңүлүнө толуңуз, шыгыр болсун жолуңуз, борборго ой барыңыз. Баягыдан бери биз айткан ошол борбордук республикалык конкурста Гүлнур жеңишке жетип алыңыз. Ырдай эле бербейин, сиздер менен бирге мен да кете турган жака кетейин. Күтүп атат дегенде конкурсанттардын нечени бүтсө болот эле деп насеби көбөлөк. Ал эми биздин Салтанат тартканын тартып ырдаса экен деп жатат. Эмесе мындай кылалы: алакандын ой жаялы, айланайын, Салтанат, ак ой багыштап, анан кайтчу жака ой кайталып, ишибизге ой баралы, кичине иштеп иштеп ой салалы. Анан эртең күнү өгүп, 2 күн эс алып кой калалы. Анан мына мындай ырларды буюрса, Салтанат жөнөтүп коелсага, көрүп алып, ыраазы болуп кой, агайынга. Анда эмесе бар болдум, бажырайган Гүлнурум, ар дайыман ушинтип эле гүл болуп кой кулпургун. Ойлогон ой ой иш кылсын деп ой коеюн. Салтанат, эми токтотуң, создум аябай обонум, эми карматайын комузун, ошол менен рахмат Гүлнурга деп коеюн.